Менин атым Болоткан уулу Арлен. Мен 26 жашта болом. Только ошо мени карап эле 24 саат бою менин жанымда балам. Биринчи жолу бутум кыймылдабай калганда ошол эң оор күн болгондо мен үчүнчү. Ошондо мен саат 3-тө ойгонсом эле бутум тартылбай калыптыр. Мен эле ойлойм, бир аябай условиясы менен үй болуп эле ошо мен өлгөндө балам ошол үйдө пенсиясы менен эле жашаса экен деп эле кыялданам. Ошолса мен өлгүчө эле балам үйлүү болуп эле анан ошо тамагын таап ошо пенсиясы менен жашайт деп эле ошого көзүм жетсе эле болду да. Жөн эле балдак менен болсо дагы мынтип кирип чыгып, күндү көрүп, столдо отурганды сагындым. Кээде жашоо адамды эң оор сыноолор менен сынайт. Бүгүнкү каарманым Ысы катар оюунун тургуну 47 жаштагы Токсобаева Динадин айым. Ал 2017 жылдан бери оору менен күрөшүп келет. Жанындагы жалгыз тиреги уулу. Тилекке каршы ал да ооруйт. Ошого карабай уулу апасын карап, тамак ашын даярдап, кирин жууп, жуундуруп, жанында болуп келет. Экөөнүн эң чоң тилеги шарты бар үйдө жашап, ден соолуктарын карап, бири-бирине тирек болуп жүрүүсү. Ошо балам экөөбүз квартирада турабыз, айылда. Квартирабыз бекер да, бирок. Ошо буга чейин ушул саатада жашап келесиздер. мен ушул жерлерде туулуп өскөм, ата тегим баары ушул жактык, чоң аталарым баары тең ушул жактык да. Ушул жактык мен. Мурун деген иштечимин. Кадимки эл катары эле ар кайсы жактарда иштечимин. Каякта жакшы акча болсо ошол жактарда иштечимин. Последний раз ошо кондитерскийде идиш жуугуч болуп иштеп, анан ошол жактан бул оору башталган да. Ошол оору башталып, жанагы жайкысын ремонтко деп ысык сууну токтотуп коет экен. Анан ошондо муздак суу менен жууп атып 1 ай. Анан ошондо деген бул колум көтөрүлбөй баштаган да. Оң колум көтөрүлбөй башталып, анан анализ тапшырып баштасам, ошондо аягы диагноз ошо ревматоидный артрит деп диагноз коюлду. Анан больницага жатып жүрдүм. Биринчи анан 1 жыл ошо инвалидность берген жок. Анан кийин экинчи жылы деген 3-чү группага чыктым. 3-чү группадан 2 жылдан кийин 2-чи группага чыктым. Андан кийин уже 2-3 жылдан кийин эле 1-чи группа болуп калдым. Ошо менен азыр 1-чи группадагы инвалидмин да, майыпмын. Балам болсо 26 жашта балам. Балам 3-чү группадагы майып. Экөөбүз тең ошо бир үйдө 2 майыппыз. Ошентип эле анан жашап келатабыз, айла жок. Эмне кылабыз анан? Жашап ошо балам багат. Балам ошо кийимдеримди балам жууп, тамагымды балам жасап, төшөгүмдү реттеп, ошо баардыгын балам кылат. Балам экөөбүз эле ошо квартирада жашап атабыз. Эшикте жумуштарды кыла албайбыз. Эшикте кандай турса ошондой тура берет биздечи. Баламдан алы келбейт да. Чөп өсүп атса деле ошо бойдон тура берет. Анан ошол эшикте жумуштарды кыла албайт балам. Только ошо мени карап эле 24 саат бою менин жанымда балам. Түнкүсүн туруп алып, ошо кээде аябай ооруганда балам ошо дарымды берет, суумду берет. Ар кандай нерселер болот да. Түнчүндө отуруп алып ыйласам мен менен кошо ыйлайт. Ошентип балам экөөбүз келатабыз жашап. Эми дарыга деген пенсиябыз жетпей калат, тамак аш деген кымбат да азыр. Анан ошондо жанагынтип кредит ала калып, жанагынтип ар кайсы жактан бирдемке кыла калып, ышы кылып табам да. Анан кайра пенсия тийгенде берип коем. Ушинтип эле келатабыз. Балам деле кээде балам деле витамин ичип калат. Бирок мен ооругандан бери көптөн бери ошо балама көңүл бура албай эле мага эле кетип атат. Эми мен баягы сразу эле мындай деп айтпайм, мага 1 комната эле үй душу менен дааратканасы менен болсо болду да. Хотя балам экөөбүзгө. Жокпу сиздерде? Бизде деген туалет жок. Даже сыртта туалет жок. Кичине бир биякта байкебизди алып келип кастырсак, анда шамал учуруп кетиптир. Мен үйдөн эле жана биотуалетке отурам. Мен баягы улуу сөздүн уяты жок дейт. Мен эшикке чыга албайм, коляскага отура албайм. Балам көтөрүп келет. Ошо бүт жагын балам карайт. Ошо жагынан бери мен балам кылат. Балам бүт кийимимди кийгизет, кирлерди, ошо менден чыккан кийимдердин баарын жууп, тазалап, бүт ушул. Тамагымды ошо эртең мен 9-да турам. Бутуңуздагы, колуңуздагы азыр балаңыз. Ооба.
эртемен туруп ошо дарымды алып келип берип өзү ичирет. Колум эртемен катып калат меники вообще көтөрүлбөй. Ошону балам кружканы оозума чейин алып келип балам ичирип, анан бир жарым саат отуруп эметем, анан жарым сааттан кийин тамак ичип баштайбыз да. Балам ошондо да тамагымды балам дайындайт жарым саатта. Балам чай пайым дайындап, сүттү ысытып ошо алып келип берет. Меники гормон эле да, дары эле. Ушул убакка чейин эле ошо доктурдун айтканы менен эле дары ичип келем. Анан бир 2-1 жыл болду ошо. Гормон бир ичпей аябай ооруганда ичем. Анда жеңил болгондо обезболивающий эле ичип, анан башка дарыларды ичем да, витаминдерди. Баламдыкы гормональный нарушение деп коюлган. Бул деле 6 ай сайын 1 жылда бир жатып туруш керек болчу, баягы витаминдерди алыпчы. Анан мен ооруганга байланыштуу акча каражат жетпейт да, менден артпайт. Анан ошо балама жетпей деп да. Баламды жаткыра элекмин, көп жыл болду. Мен ооругандан бери балам жата элек. Витаминдерин дагы анда-санда эле бир алып бере калбасам, аябай алып бере элекмин да. Эл деген аябай жакшы экен. Ошо өзүм айылым эле жардам берип турат. Кыйналганда даже мен гормон ичип аябай тамак жеп калам да. Ошондо тегерек четтегилер алып келип берет да тамактардычы. Биякта бир жеңем бар, постоянно ай капельница алып атасың, жеп ал деп тегерек четтегилер жумуртка, варенье бүт алып келип беришет. Айылдагылар аябай жакшы да. Айылдагылар эле көп жардам берет мага. Оор жумуштарды дагы айылдагылар кылып эшиктеге мынтип. Жанагы байкемди өтпөйм, ушундай байкемдер келип терезе суумду оңдоп берип, жана антип туалетти касып берип, ушинтет да. Алар эле бул жакта турушат. Мындай айылдагы эле байке, кошуна байкелер. Балам кичинекейинен эле ажырашып кеткен. Ал жөнүндө сөз да кылгым келбейт. Мен аны тааныбайм, ал мени тааныбайт да ошо. Балам боюмда бар деле мен кетип калгам. Ошо жана ал баласын да тааныбайт да. Чужой элебиз. Ишибиз деле жок. Кантта квартирада жашап турганда биринчи жолу бутум кыймылдабай калганда ошол эң оор күн болгондо мен үчүнчү. Ошондо мен саат 3-тө ойгонсом эле бутум тартылбай калыптыр. Саат 3-тө. Кыймылдатсам кыймылдабайт. Отуруп алып ыйлап, балам экөөбүз кучакташып алып ыйлаганбыз да. Ошону буякта 2 чачым агарып кеткен болчу да. Турсам 2 чачым агарып кетиптир. Анан ошол аябай оор күн болгон. Аябай башкача, ошо квартиранын да мындай аурасы да бир башкача да, мен аны элестете албайм, мындай башкача да чыксачы. А уже мен билдим да аягында бул оору айыктапайт экен, наоборот артка кетет экен деп, анан канттан айылга көчүп келе бергем да. Иним барып ошо көчүрүп келген. Анан мамам карап атты мени, карап, анан баягы ооругана аябай капризный болуп каткан, мен көпчүлүктү да жактырбай, анан мындай телевизорду көп коюп, мынтип звугун көп чыгарса дагы нерв иштетип кетип аттым да. Анан өзүмчө мынтип тынч эле жатайын дедим. Анан иним да бар, ары бери басса да кенен жата албайсың да. Анан ушинтип ойлодум да, балам эле баксын, балам эле карасын, кененирээк жатайын, квартирада да болсо дагы деп, анан ошо квартирага көчүп келгем. Чыга албайм көпчү. Анан эмемде коляскамда дөңгөлөгү сынып калып, ошо чыга албай атам. Көп болду чыга элекмин. Анан балам да чыгара албайт, алы келбейт. Тепкичтерди көрдүңүздөр да мындай. Терезени карап, карап коймой деп өткөн кеткендерди карап жата берем. Погоданы карайм. Мен эме деп эле ойлойм, бир аябай условиясы менен үй болуп эле ошо мен өлгөндө балам ошол үйдө пенсиясы менен эле жашаса экен деп эле кыялданам. Биз эми мындай экенбиз да. Тилибиз сайрай берет экенбиз да, бирок биз ооруйм да менчи. Анан канча жашайм мен билбейм да. Ошолса мен өлгүчө эле балам үйлүү болуп эле, анан ошо тамагын таап, ошо пенсиясы менен жашайт деп эле ошого көзүм жетсе эле болду да. Ары жакка чейин кыялдана албайм. Анткени мен кайсы күнү эмне болуп кетерин билбейм. Мурдагы күнү эле давлением түшүп, аскерден калдым да. Аябай давлением туруп эле түшүп кетти. Эртең турсам эле башым айланып, эметип, мыякта карасам да башым айланып, аябай жаман болуп, давлением аябай түшүп кетиптир. Анан бир күнү ушинтип эле кете беребиз да, бул диагноз ушундай да.
жашынакай сүйлөп атып эле мендей болуп ооруган адамдар көп эле кете берди да, ушинтип сүйлөп бир эже сууга түшөм деп эле көлгө барып ошол жерден кете берген да. Бир байкебиз болсо тишин жулдуруп келип эле ал да кете берген, ушинтип сүйлөп элечи. Анан бир күнү болсо бир күнү мен деле ушинтип кете беришим мүмкүн. Ошон үчүн мен ары жака чейин кыялдана албайм. Мен азыр мындай эле кыялданган, ошо бир комната үй болуп эле, анан ошол балам жашаганын көрсөм эле болду да. Ошол балам эл катары кыла албайт жумуштардычы, анан кийин ага да мен аябай кээде аябай нервиштетип эметем да, кыйкырып өкүрүп баламды да кээде урушуям, калп айтканда эмне туура эмес бирдемекени кылса. Анан кайра ойлоп коймой, бул деле эми ушундай да эми депчи түшүнөм да, өзүмдү карманамай жиндүү болбоюнчу, эми бул деле балам деген толук кандуу эмес да депчи. Кээде чайнекти туура эмес көтөрүп алып эметип алат. Кээде мени сүйрөй албай калат. Анан өзүмө сабыр эми баламды да түшүнөм деп унчукпай түшүнүп эметем да. Бирок аябай нервиштетем катуу. Өзгөчө ооруп атканда кээде мени тургуза албай калат да, туура эмес тургузуп денемди оорутуп салат, ошондо да кыйкырып өкүрбөйм да, чыдабай кетип. Бул күндөр да өтөр. Анан кээде жатып алып, жакшы кийимди кийип алып, басканды элестетип коем. Ак бодус кийип алып. Сагынам, аябай сагынам. Бир байке айтканда, ошо ал да ушинтип ооруп, анан бир күнү келип алып, Тина сен кандай дарыланып атасың деп, анан экөөбүз ушинтип сүйлөшөм. Тина мен каттуу басканды эме сагындым дечи да. Анда мен басчумун, баягы аксап басчумун да, анан каттуу басканды сагындым десе, эмне деп атат деп койчумун да. Анысы мен азыр жөн эле балдак менен болсо дагы мынтип кирип чыгып, күндү көрүп, столдо отурганды сагындым. Элди карап, ошо балдак менен эле бассам деп элестетем. Анан балам келип башымды көтөрүп, ошо тургузуп, анан чай берет. Кышында туулган күнүмдө балам эме көтөрүп келиптир. Мындай кружка трубочкасы менен. Антип коет, мама сизге бир подарок алып келдим дейт. Анан эмне подарка десем, трубочкасы менен кружка алып келдим, эми сиз оорубай эле коюңуз. Бирок жанагынтип жатып калганда ошо трубочкасы менен ичсин деп алып келдим деп, ошентип мага трубочкасы менен балам кружка подарка кылган. Баламды жашоосунун келечегин аябай жакшы эметмекмин да, окутканга аракет кылмакмын. Ушул акчаны чачпай үй алганга аракет кылмакмын. Баягы жаш экенбизде иштеп акчаны тияка бияка кийимге ушинтип эметчүбүз. Ошону аябай бекем кылып баламдын баягы фундаментин куруп бермекмин. Ошол мен ушундай өзгөртмөкмүн да. Эми Кудайым буйруп, балким оомин деп койсо, балким басып кетем. Мен реабилитацияга барсамбы деп ойлонуп атам да, ошо караган киши жок. Баламды алып барайын десем, балам мени карай албайт ал жактан. Ал жактан мени сүрөп тияк бияка алып барыш керек. Анан ошол жака барып 50 000 экен да, бир айга. Ошол жака барып, балким ошол жактан басып кетемби деп ойлоп атам. Азыр менин мышцаларым вообще иштебей калган да, алы жок бутумду. Жата бергенгеби билбейм. Балким ошо бир эле үмүтүм ошо реабилитациядан басып кетемби деп ойлоп атам. Могу айыл өкмөтчү, хотя бы мен канча айттым да, жер эле берип коюңузчу десем, эме мыйзам чегинде дейт. Эми бизде жер аябай көп да. Көп, мына өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, жер көп. Ошол жерден неужели мага бир мен элдей болуп 10-15 соток сурабайт элем, бир 3-4 эле соток мага огороддун да кереги жок. Ошону бере албай атат да айыл өкмөтчү. Ошону бир берип койсо жакшы болот эле. Бизде деген үйү барлар деле 2-3төн алып алган, үйү жоктор деле алып алган, биз тааныбагандар деле сатып алган да, ушундай башаламан болуп кетти да жерлерчи. Ошону эле мынтип карап комиссия түзүп, мыйзам чегинде эле комиссия түзүп берип койсо жакшы болот эле. Мага окшогон балким моякта баягы жер ала албагандар мендейлер деле бар да толтура. Ошону мынтип калыстык кылып чечип, ошону жер берип койсо жакшы болот эле магачы. Башка эч нерсе деле сурабайт элем. Жана андай эмеден үй болсо деле, жана вагон үй болсо деле, ошону жерге алып барып алып тургузуп алып, балам экөөбүз жашай берет эле. Зато ичинде условиясы бар да. Мен ошол ичинде даараткана менен эле душтан кыйналам да, чынында.
ошо мына ушу жерге балам алып келет, тазип үстөлгө коюп, башымды ушу жерден жуйт. Бүт жердин баары суу болуп, ушинтет да, балам кыйналат да. Окумаганын менчи ушу баламды чыгара албайм да жаныманчы. Башка бирөөгө да ишене алып эмете албайм да. Отура берем да, чайды ичким келбейт, эми чынын айтсам жанагы даараттан кыйналам да, анан башка бирөөгө айткандан уялып эле отура берем да, мен балама эле ишенип калганбы же билбейм. Тыйын алып келип берчи дегенден уялам да, а балама айта берем. Балама айтып атпайм, жаныман бирткеле чыкса эле кел деп эле ошо. Ал жокта болбойт да, бул жок болсо эле кээде судорога болуп кетем, ушуп тоңуп, жана титирип калам, ошондо дары бериш керек. Өзүмдү жалгыз кала албайм да. Эми өзүм энеме каратайын десем, ал эптеп басып жүрөт, арраң басып жүрөт ал делечи. Алын сахары бар, сахарынан кээде жыгылып калат, көтөрүлүп кетип. Башка карай турган киши жок мени. Пенсияны карап жашайбыз айдан айга, бүт кичине эле кыйшайсам эле карыз болуп калабыз. Туура эмес эле бирдемке лишний жеп койсок да карыз болуп калам да. Анан кийинки айда кайра берип коюп, карыздан карыз болуп эле ошентип отура беребиз, балам экөөбүз. Лишний кийине албайбыз. Кийинсек карыз болобуз. Ошону дарыга, тамакка деп бөлүп коебуз. Анан нанды да сатып жейбиз да, жасап ким жасайт? Эч ким жасай албайт, балам жасай албайт. Кээде эле аябай магазиндерде жок болуп калганда эле балам жасап берет. Эми баламды да кыйнагым келбейт, башка түйшүгү толтура. Анан мамам жасап берет. Мамамдыкы турса бир көбүрөөк кылып жасап берип койсо 3-4 күндө эскирип кетет да. Анан биз баягы свежийраак жейли деп ушинтебиз да. Аны деле кыйнагым келбейт, аны деле. Мамамды делечи, камыр жөгөт. Ошо бар ким өзү менен болгон жакшы экен, эч кимге мындай түйшүк артпай. Ошого аракет кылам да, мен бирөөгө түйшүгүмдү эметип, ушу балам эле менин түйшүгүмдү тартат. Эч жака үйдөн чыккым келбейт азыр. Ооруганым менен эч жака эметпейм, кыялданбайм. Мүмкүнчүлүк болсочу. Билбейм азыр. Кыялданбайт экенмин аны деле. Ооруп турганда билбейм, мен кыялданбайм. Мен жөн эле баскым келет, балдак менен болсо да эшикке чыгып отуруп, кайра үйгө киргим келет да. Балама ошо күчүмдү салбай, балам өз эрки, кенен балам басса деп ойлойм да. Азыр баса турган убагы да. Ошо балдары менен кенен басып, өзү менен өзү кечке жүрүсө деп ойлойм да. Тамагымды өзүм жасап жеп, өзүм эшикке кирип чыксам эле, ошо менин кыялым. Аябай жакшы болмок. Жана пультуйбу? Ооба, мен мындай жанагындай ручнойго деле колум жарабайт да. Анан кийин айла жок, эми тиги кымбат экен, анан ушундай ручнойго да жетпейт. Муну эмеден берген мага. ВТЭКтен өткөндө соцзащитадан берген да. Ушунун дагы мынтип эмеси дөңгөлөгү сынып калды. Муну деле айландыра албайм. Баламды сүйрө дейм да. Колум жарабайт айландырганга. Жанагындай пультуй болсо вообще сон болмоган да, чымды басып коесуң өзү. Жака бияка хотя бы тик комнаталарга жүрө бермексиң да. Бирок могул үйдөн болбойт го деп атам, анткени босогодон такалып калабы деп атам да дөңгөлөгү. Бирок мындай эшикке чыксаң болот да, асфальтта эки жакты карап, таза аба жутуп, жакшы да. Ушул үй табылганына сүйүнүп ушу жака көчүп келдим да. Ушул табылганына сүйүнүп. Бирок тети коридор кулайын деп атат. Кичине эле жер титиреп же өзүнүн убагы жетсе кулайт да. Уже үйдө отурсаң эшик көрүнөт да. Аябай шел, аябай ачык. Анан мен бул жакта жата берем. Балам ошол жактан кирип чыкканда баламды басып калбайбы эле, ошого кайгыра берем. Менин атым Болотханын уулу Арлен. Мен 26 жашта болом. Ушу жакта жашайбыз, Кызылартта жашайбыз. Ошо. Бул жакта төрөлгөнсүз? Ооба, ушу жакта төрөлүп өскөм. Негизи мен апамдар чоң ойткон да, эми кичине ана апам колуна алдык. Негизи апамдын колуна чоңойбуз. Анда да жокчулук болчу, апамдар мамам иштеп бияк, апам болсо мени карачу да. Ошо. Анан ушу төрөлүп ушул жактан төрөлүп өскөм, бирок өзүм негизи меники биякта эмес да. Жок, атам биякта эмес да. Өзүм биологический атамчы. Бул кегети, бул чүйдө эле просто кегет деген айылда да. Бирок анан бияктан экөө урушуп кетип, анан ушу бияка эметип калдык да.
Азыр негизи анда атаңыз менен кабарлашып турасызбы? Жок, вообще жок. Кичинекейсинде келбей койду турдук, ошон үчүн эле жок эметип калдык. Биз 3 жашымда нормально эле, как обычный адамдардай эле чоңойбуз да, анан 3 жаштан кийин үйдөгүлөр уже балдардан что-то кичинекей болуп атат го деп эметиптир, сезди да, анан больницага алып барса ушу эмне гормональный нарушение дептир. Жалга барганбыз Бишкектен. Ушакта ай сайын 6 ай сайын жатып жүрдүк ушакта. Жатып жүрдүм, телефондон эле жумуш кылабыз. Кытайдан заказ кылып, бияка айлыктар сатып алып так мындай оор жумуштар эле кылбайбыз. Үй жумуштар эле болду. Үйдө мамаңыз менен чоң. Ооба, экөөбүз эле турабыз. Биякта айылдаш эле үй, бирок мурун каза болуп эки апа бир ата жашачу, экөө тең каза болуп калды да. Анан алар кыздары сатып салды. Бир эжеге сатып салды да. Анан Буга чейин кайсыл ушул айылдын ичинде эле тургансыздар да, өйдө жакта турчук. Орто жакта турчук да, өйдө жакта. Жүрүңүз кериз. Ошо. Таныштыра кетиңиз, ужаңыз топко окшойт, Неме иштебейт, мындай эле эме да. Мурун иштечү, бирок азыр иштебейт да. Кышында жакпайсыздар аны? Жок, бул иштебейт. Эмеси жарылып кеткен, эмне эле турбасычы. Жарыктар бар да баары? Ооба, иштейт баары. Бир үйдө эки оорулуу адам жашоо чоң сыноо. Синадин айымдын коляскасы да эскирип, жараксыз болуп калган. Анын эң жөнөкөй кыялы эшиктин алдына чыгып, күндү көрүп, таза абада отуруу. Балдак менен болсо дагы басып кетүүнү самайт. Айтып берсеңиз, бул жактагы өзүңүздүн кичинекейиңиз, жаштыгыңыз кандай өттү? Мен ушул жакта туулуп өскөм. Ата тегимден бери ушул жактыкпыз негизичи. Анан бияқта эл катары эле ойноп, анда деген телефон, интернет эч нерсе жок да. Кыздар менен, классташтарыбыз менен куушма ойноп эле жанагындай топтош, анан жанагынтип ушу орто топ болуп ызычу болуп ойночубуз. Ал школдон келчүбүз дагы сумкабызды таштап туруп эле ата энебиз айткан оокаттарды бат-баттан жумуштарды кылып туруп эле кетчүбүз жумушка кеткидей. Кечинде өлө чаң болуп, чарчап келип жатып калчубуз, сабагыбызды жалап окупчу. Ата энебизден тил угуп эле жатчубуз. Негизи жашоо үчүн күрөшүш керек экен да. Эми түшүндүм да. Шайыр болуш керек экен, түнт болбой. Мен эмемин да, түнтмүн да. Көп да күлө бербейм мындай. Күлчү жерден күлөм, шарактап эле күлбөйм да, түнтмүн. Сырыңдымды деле эч кимге айта бербейм. Башынан эле ушундаймын. Сиздин сырдашыңыз дагы, досуңуз дагы балаңыз экен азыр көтүрдү. Ооба, бирок балама жүрөгүн оорутпайын деп анча айтпайм. Кээде эле бир жолу ушинтип отуруп, анан жөн эле мынтип диванда ойлонуп отуруп калсам, мама деп мен колумду кармап, мама сизге рахмат деп айткам да. Эмнеге десем, атасы жок эле сиз мага сонун эле жашоону мындай эчтекеден кем кылбай жашаттыңыз да депчи. Атасы барлар менден да начар болуп жашагандарды көрүп атам, ага караганда мен жакшы эле жашап атам, жакшы чоңойттуңуз деп ушинтип айтканда, рахмат сизге депчи. Бирок кичинекейинде чын эле ушундай болчу да. Тапкан акчам баарын балама эле жупшай берчүмүн да. Анан базарга анан ошо кичинекейинде балам мен базарга мама жүрүңүзчү деп ээрчитип барчу, же мен өзүм деле ээрчитип алчумун айлык алган сайын. Базарга кой берип койчумун, кереги жогун деле керегин деле ала берчи да, мен жок дебей эле кымбат арзанына карабай алып берип койчумун да.
ошонун баары эсимде калса керек да. Эми айлык алган сайын балам үчүн чуркап келе калчумун да. Бош убагымда эле багама чуркап келип эле анан ошо базарга алып барып кийинткенге аракет кылчумун, баягы элден калтырбайын деп. Ошону эчтекенен кем кылбай эле чоңойттумбу деп ойлойм. Болгон мээримди берип 7-класска чейин баламды көтөрдүм да. 7-класска чейин эч ким жок жерде мама көтөрүңүз деп көтөрүп туруп алчы да. Ал кишилер көргөндө секирип чыга алчы. Ой, аябай эрке. Эрке да болчу да, аябайчы. Менин балам биринчи ролду ойнойт. Баламдан башка эч ким мындай билбейм мен. Бүгүн дагы балаңыз Ооба, мен балам жок 5 мүнөт өзүмдү элестете албайм. Мен балам үчүн жашайм да. Балам үчүн, ошон үчүн балам үчүн монтип тырышып жашап келатам да, окуй, дарыланайын, окуй, балама кичине болсо да жөлөк таяк болуп турайын, хотя бы колум кыймылдап, бутум кыймылдабаса да сөзүм менен эле канча буларгачы. Тигиндей кыл, муну мындай кыл деп айтып турганым эле буга канча жөлөк таяк. Балам үчүн жашайм, мен баламды аябай жакшы көрөм.